Ассаламу алейкум! Биз Кадамжай шаарында турабыз, туугандар. Кадамжай шаарынын ичинде мына үчүнчү бригад шаардын ичине кирет бул жерчи. Винт бильярдты көпчүлүк жакшы билет. Ошо Винт бильярдтын эле алысынан бурулганда эле 100 метр жүрсөңүздөр, ушул шаардын ичинде 7 сотых жер сатылат экен. Мына, туугандар, 7 сотых жер. Граница мына ушул жерден экен. Мына ушул арык, ушул арыктан эле түп түз бул жагы. О, караңыздар, документтер бүт баардык жайы четкий жер. Мына капкара топурактары менен, караңыздар. Мына, о, мына жактарын азыр барып көргөзөбүз сиздерге кыска жарнамадан кийин. Жарнаманы да көрүңүздөр. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Бул жей турган эмес, бул жерге барып кайып кылып отура турган эмес, бул клуб эмес, бул как чыныгы пешене тер. Аягына чейин сөз көрүңүздөр ушул жарнаманы. Кадамжай шаарында биздин жаш жигиттерибиз ушундай мрамор таштардан ушундай үйлөрдү тыштарын жасалгалай турган таштарды чыгарып баштады. Мына, три в одном деп коет. Мына, красота, утепление и шумоизоляция депчи. Өзүбүздүн жигиттерди, өзүбүздүн өндүрүштү колдойлу, туугандар. Ошондой эле мэрияга дагы ушул видеону жеткириңиздер. Мэрия дагы ал жер, бул жерди оңдой турган болсо, ушул жигиттер менен договор түзүп, сапаттуу, жакшы кылып оңдошот. Усталар полный комплект бар. Ошондой эле ушул жерге балдарыңыздарды жөнөтүңүздөр, обученияга дагы окутуп үйрөтөт. И мына краскалар дагы, мына дагы чоң бетондун тышын жасалгалай турган, мына дагы өтө аз эми эми чыга баштады. Краскасы көчүп кетпейт, себеби бул машинанын краскасы. Мына, ошондой эле брусчаткалар и мындай 3D. Буякта дагы үйлөр тышын жасалгалай турган таштар чыгып жатат. Ошого төмөндөгү телефон номерлерге чалыңыздар дагы, үйүңүздөрдү тышын ушул менен козгосоңуздар дагы болот. Эми көпчүлүгүдө акча болбой калат, азыр акча тартыш. Ошого через мурабаха аркылуу дагы сиздер ушул жерге договор түзүп, келип сүйлөшсөңүздөр болот. Лайк басып коюңуздар, заказ бериңиздер. Бул жердин баасы келишим түрдө, туугандар. Төмөндөгү номерге срочно чалыңыздар, себеби өтө жакшы баада, тез сатылыш керек. Ээсинин каалоосу боюнча ушундай болду. Анан ошондой эле мына бонуска мына малиналар дагы, өзгөчө сорттогу малиналар. Мына ушу сиздерге бонуска мына четкий малиналар. Эми жүрүңүздөр бул жагга. Мына ушул арык, мына көрдүңүздөрбү, ушул арыктан мындай жүрөт дагы, бул жагы мына ушул отундар да. Эми караңыздар, 7 сотых жер. Шаардын ичинде 7 сотых жер дагы өзү өтө чоң жер болуп эсептелинетчи. Негизи Кадамжай шаарында дагы өзү жерлер аябай кымбат. Мына бул жака келе бериңиз, мага берип туруңуз да. Мынакей, мен сиздерге, келиңиздер, өзүм көргөзүп кетейин. Бул жагы болсо мына бетон дубал, дарбаза ушул жерден ачылат, себеби тосуп койгон экен, сатсам кийин алган адам өзү дарбаза ачып алат деп. Мына бул жагы да, нары жагында дагы жол бар, ошол жердечи. Бул жагынан дагы жол бар, негизги жолго аябай жакын. Шаарыбыз болсо ошол наркы жакта. Ошого ушул жерди кызыгып алуучулар болсо, төмөндөгү номерлерге чалып алып коюңуздар, туугандар. Өтө сонун жер. Кадамжай шаарында, баасы келишим түрдө. Ушундай кылып чечтик. Алуучулар чалып, бир аз мээнет кылып угасыздар. Каналга катталып койгонду унутпаңыздар. Сиздер үчүн ар дайым кызматта Кадамжай медиа ютуб каналы. Кадамжай шаарындабыз, достор. Үчүнчү бригад, Винт бильярдтын арт жагында, жолдон 100 метр ичкери киргенде мына бетон дубал менен тосулган. Бул жагы мына жиптен, бул жагы 7 сотых жер. Караңыздар, капкара топурагы менен наркы бетон дубалга чейин сатылат. Баасы келишим түрдө, срочно сатылат экен. Эми ээсинин каалоосу ушундай болду, баасын келишим түрдө деп кое бер деп. Эми ушундай кызыгып алуучулар бир аз мээнет кылып, төмөнкү номерге чалып, билип, келишип калсаңыздар, алып коесуздар. Мына жер издеп жүргөндөргө Кадамжай шаары. Бизди катталуучулар, сиздерге дагы бир сонун жарнама. Биз азыр Кызылкиядан кийинки Салиева деген жерге келдик. Мына карасаңыздар, сонун мына үй түштү. Ушул үйдүн ичини устакелерибиз буюрса 1,5 суткада шыбап бүтүрүштү. Жүрүңүздөр, сиздерге көргөзөбүз. Мына бул жагында болсо шыбалды, бул жагы да шыбалды. Мына устакелерибиз иштеп жатат. И ошондой эле бул жака жүрүңүз. Мына техникасы ушул экен, мына немецкий аппарат. Мунун баасы дагы аябай кымбат, мына 1 миллион. Эгер алып иштетем дегендер болсо, иштетсеңиздер болот. Ошондой эле кандай раствор десеңиздер, мына Аслан деген вот турецкий, Турциядан келген ушундай раствор менен иштешет экен. Аралашмасы баардыгы ичинде, сапаттуулугу жакшы, сурадык. Жылуураак шпаклевкадан жылуураак болот экен бул. Ушунун үстүдөн уже обой чаптатып кое бересиздер и бекем кармайт, кирпичке да жабышканчы. Көпчүлүгү сыйрылып түшүп калбайбы 2-3 жылдан кийин дешиңиздер мүмкүн. Жок, андай эмес. Анан метр квадраты 630 сом. Ошондой эле доставкасын ушул хозяин өзү. Төлөп берет экен. Калганы суу, свет болду. Калгандарын усталар өздөрү алып келип, салып, аралаштырып, под маяк маяк коюп, тегиздеп, түздөп. Келе бериңиз, мына, жакын келе бериңиз. Кеттик. Мынакей, көрдүңүздөрбү, түп түз. И мындайга караңыздар, түп түз. Чалыңыздар, Кыргызстандын баардык жериге барып, ушундай кылып шыбап берет. Бир жума устабай отурбайсыздар да, бат баттан бүтүрөт. Технология, азыр технологиянын өнүккөн заманы. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8 926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградское шоссе, 21. Байланыш номери 8 915 111 33 10. Ооруну дарылаганча, алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз. Кадамжай шаарынын тургундары деп тилим да келбей калды. Сиздер вообще сүйүнүңүздөр. Сиздер үчүн өтө сонун жаңылык мынакей. Кадамжай шаарында эң күчтүү эжекебиз массаж өзүнүн ишин баштады. Ушул жерге келип туруп массаж кылдырыңыздар. Качан сөзсүз бир жериңиздер ооруп, бир жериңиздер грыжа болуп, бир жериңиздер ишип, ай, эже, эмне дедиңиз? Баягындай эме болгондон кийин баягы тамырлар шишип, баягындай такашып калганда, мынтип кышап, мындай болуп калганда, анан кийин мына больницаны көрдүңүздөр, мына больницага анан айла жок келесиздер. Келгенден кийин, анан кийин мынанча акча, мынанча, 40 000, 50 000, 70 000 десе, анан кийин ушундай беребиз, айла жокчу. Ошондуктан сөзсүз ден соолугуңуздарды алдын ала кам көрүңүздөр дагы, ушул жерди сунуштайбыз. Мына, на выезд дагы бар, на выезд. Мына телефон номерлер. Ушул жерге келип ден соолугуңуздарга кам көрүңүздөр. Апалар, аман болуңуздар, сиздер бар, биз бар. Мына, апалар, аман болуңуздар, келиңиздер, апаларыңыздарды алып келиңиздер. Жалаң гана айымдар келиш керек. Сиздерге дагы бир сонун жарнама. Кадамжай шаарындабыз. Мына, ичиден эле тышкартка чыккым келбеди. Мына, ичкетте ошол мынабу район, райондо Капитал банк, Элита ашканасы, ошонун тушунда, экинчи кабатта. Мен төмөндө Инстаграм аккаунттарда калтырдым. Ушул жерге келсеңиздер, Махабат эжебиз косметолог, мына, көп жылдык тажрыйбасы менен сиздердин бетиңиздерде кандайдыр бир проблемалар, угрилер болсо, ошого жакшы сонун кылып уход жасап берет. Мына, азыр ушул инибизде дагы бетинде бир аз бүдүрлөр чыгып, проблема бар экен, ошону азыр чистка башталды. Махабат эжебиз, мына, ушул жерге келиңиздер. Биздин атыбыздан келдик десеңиздер, Кадамжай медианын атынан жакшы скидка болот сиздерге. Мына, бүдүрлөрүн көрсөтүп коеюн сиздерге. Азыр ушуларды полный жумшартып, тазалайт. Ушул жерге чакырабыз.